Здравствуйте, меня зовут Оксана Кензина. А меня зовут Розбакова Нуриза. Мы изучаем народы Кыргызстанов по предмету «Я и мир». Для этого мы взяли кыргызов и алтайцев. В Кыргызстане живут около 10 алтайцев, проживают в республике Алтая, учатся и работают. Я сама ребенок этих двух национальностей. Мой отец алтаец, а мать кыргыз. Во-первых, у нас две гипотезы. Во-первых, кыргызы и алтайцы один народ. Во-вторых, комус и топшур тоже родственные инструменты. Чтобы это проверить, мы используем метод интервью. Мы пойдем к кыргызу и к алтайцу и спросим про эти инструменты. Мы спросим, какое значение имеет инструмент для этого народа, а еще мы спросим, из чего сделан этот инструмент, и мы спросим поиграть на инструменте. Поехали, давайте. Давайте, пошли. Здравствуйте. А вы можете рассказать о своем инструменте? Об инструменте? Здравствуйте. Это национальный инструмент алтайцев. И для нас она как бы сакральный инструмент, древний инструмент. Как бы сравнение с комузом, она у нас, у кыргызов комуз, у нас топшур. А у топшура сколько струны? У топшура 2 струны. А можете поиграть на топшуре? Хорошо. Здравствуйте. А можете сказать, из каких материалов сделан топшур? Топшур изготавливается из кедрового дерева. Кедр это у алтайцев очень сакральное дерево, священное. Из него она изготавливается. Она легкая, и кедр живет 800 лет. Из такого дерева она сделана. А из чего сделана струна? Струны в древности они делались из конских волос, а сейчас как бы в наше время она как бы из леской. Какое значение имеет этот инструмент для алтайцев? Для алтайцев это очень такой, наверное, инструмент, который она, как народ алтайцы и как топшур, они вместе идут. Очень древний инструмент. Как бы здесь в Кыргызстане комуз, также или у казахов. И у алтайцев это топшур, такой инструмент. Ну, как бы она неотделима от нас. Можете нам еще что-нибудь поиграть на топшуре? Лебединовка айылын маданият үйүнө келдик. Бизге жылы эже азыр комуз жөнүндө айтып берет. Саламатсызбы жылы эже, бизге комуз жөнүндө айтып бериңичи. Саламатчылык, жакшы болот. Мен комуз жөнүндө айтып берсем, бул комуз кыргыз элини баягыдан бери аябай биз сыйлап, биз сыйлыктанып келген улуттук аспабынын бирине кирет. Комуз бул өзү жыгачтан жасалат, өрүктөн жасалат, арчадан жасалат. Көрдүңөрбү, мисалы үчүн
жыгачты коюп мына көрдүңөрбү 3 кыл тагып, кулактарын тагып, мына куткун кылдарды куткун менен чойдуруп турабыз. Мына тепкеги бар, мына капкагы, чарасы, бул жерде үн көзөнөгү бар. Бул комуз эзелтеден бери жаткан биздин аябай кыргыз элинин тарыхын айтып турат. Мисалы үчүн комуз менен илгери мисалы үчүн бирөөнүн балдары же аталары согушка кетип кайтпай калганда ошо комуз аркылуу угузушчу да келип эле сразу айтпай эле ушу комуз менен арман күүлөрдү чертип, ушу комуз аркылуу ошо энеге, ата энеге баласынын жоктугун айтып комуз менен угузушчу. Азыр өзүмдүн окуучум Ильяс деген окуучу менен Нурак Абдрахмановдун Алтын балалык деген мүсүнүнө берели. Биз деле колубузга ойногондо кызыгып калдык. Мы сравнили кыргызский инструмент комуз и алтайский инструмент топшур. У нас была гипотеза, что кыргызы и алтайцы один народ. А вторая гипотеза была, что комуз и топшур являются одним же родственными инструментами. Сравнив и послушав, мы поняли, что у них есть отличия, схожесть. Но все же наши гипотезы были верны. Для кыргызов и алтайцев инструменты сакральные. Инструменты виды изменяются, но сохранили виды свою суть. Спасибо за внимание.